Мотор Кейзи тоо жетиси алатоосуна багыталды. Алматыдан анын түштүк батыш 40 атоосуна автоуна менен 2 саатта жетүүгө болот. Ал эми бийик тоо уркасына жетүү үчүн бир жумадагы жетишпейт. Ал жакта авто жолдор жок, аттар дагы бардык жерден өтө алышпайт. Бул Казакстандын жетүүгө эң оор аймактарынын бири. Так ушул себептүү ал кол тийбеген жапайы табиятты сүйүүчүлөрдү өзүнө тартат. Жетиси алатоосунун этегиндеги алгачкы конуштар байыркы Рим негизделгенден эрте пайда болгон. Гомер Илиаданы жазган мезгилде эле мында адамдар мал багышкан жана металл эритип калышкан. Бир жагынан алганда бул аймакта археологиялык табылгылар кадам сайын жолугат. Экинчиден мында адам баласынын буту таптакыр тээлек сыяктуу жерлер дагы жолугат. Байыркы грек философу Гакетай Милецкий адамзат жашаган бүткүл дүйнөнү ойкумен деп атаган. Ойкумен борбору Гакетайдын ой боюнча албетте Эллада болгон. Бирок анын аймагы биздин Жунгар Алатоо улуттук паркынан ашаарыдагы күмөн. Ошол доорлордо Пелопон жарым аралы алгачкы токойлор менен капталып турган. Ал токойлордо арстандар, жапайы буйволдор, турлар, аюулар жердеген. Бизде Жетисуу алатоосунан ал кезде аркарлар, тоо текелер, аюулар жана илбирстер байырлаган. 3000 жыл өттү, көп нерсе өзгөрдү. Азыр Грецияда арстандар менен аюуларды байыркы адабий чыгармалардын мифтик кентаврлар менен бир катарда сүрөттөрдөн гана көрүүгө болот. Ал эми Жунгар алатоосунда тоо эчкилер, аюулар, илбирстер азыркыга чейин өзүн жакшы сезет жана жашоо улантып келишет. Бул чынында абдан маанилүү. Бардык эле өлкөдө мындай эмес. Калктын ашыкча жыштыгынан жана айлана чөйрөнүн деградация көйгөйлөрүнөн жабыркаган аймактарда болуп келгендер кол тийбеген кеңири жапайы табият аянттары канчалык зор баалуулукка ээ экендигин жакшы түшүнүшөт. Жетисуу алатоосун мурда Жунгар алатоосу деп аташкан. Анткени мындай аталыш Кытай географиясынан келген. Тоо кырка түштүк чыгышта Жунгар түздүгүндө жанаша жайгашкан. Ал эми Казакстанда ал тоону Жетисуу алатоосу деп аташат. Анткени ал тескей капталы түштүк батыш кыркалары Жетисуу аймагына чейин созулуп жатат. Жетисуу алатоосу боюнча чоң саякатка камнууда биз аймактын өткөн тарыхы жөнүндө болушунча көп маалымат топтоону чечтик. Эмнеден баштайбыз деп ойлондук. Аны География институтунун мөңгүлөр эриши жөнүндө макаласынан баштасак болот, же зоологиялык каттоо маалыматтарынан, же Чокон Валихановдон сапар күндөлүгүнөн. Же болбосо Улуу Жибек түптөлгөн мезгилден сөз баштасак дагы туура болмок. Алардын баардыгы сөзсүз түрдө кызыгуу жаратмак. Бирок майдаланып отурбай эң башынан Жунгар 40 атоосунун жаралуу тарыхынан баштоону туура көрдүк. Биз Алтын Эмел улуттук паркына карай сапар тарттык. Жетисуу алатоо тармактарынын түштүк батышы менен Иле дарыясынын аралыгында шагыл таштуу чөл жайылып жатат. Автоуна терезесинен учкаяк жээрендердин, жапайы жылкы куландардын үйрүн көрүүгө болот. Качандыр бир кезде куландар мында өтө көп санда жайылып жүргөн, бирок аларды 200 жыл мурда эле кырып жок кылышкан. Бул керемет жандыктар Иленин жээктерин өткөн кылымдын 80-жылдары гана байырлай баштаган. Сол жакта Чулак, Матай, Алтын Эмел кургак жапыз тоолор тармактары чубалып жатат. Азыркы Казакстандын түштүк чыгышындагы тоолор акыркы 500 миллион жылда бир нече жолу көтөрүлүп, кайра толук бузулган. Алардын ордунда түздүктөр пайда болгон. Глобалдык жылуулануу доорлорунда аларды океан каптаган. Муз доорлорунун убагында деңиз артка чегинген. Палеонтологдор үчүн Жетисуу алатоосу бул табылгалар кенче. Изилдөөчүлөрдүн кыракы көздөрү чөкмө тектердин катмарларынан эмне гана табышпайт. Мисалы, мында 250 миллион жылда илгери жашаган гигант рептилия өкүлдөрүнөн сөөк калдыктары кезигет. Алар бул аймакта 200 миллион жылда үстөмдүк кылышкан. Биздин күндөргө чейин динозаврлардын алыскы урпактары келип жетти. Эгерде тала агамасын оюбузда миң эсе чоңойтсок, анда башкача кескелдирип пайда болмок. Бирок бардык канаттуулардагы учуучу динозаврлардын урпактары.
Ошол мезгилдерде жырткыч кескелдириктердин аяк алдында азыркы кумчушкан сыяктуу майда жандыктар чуркап жүргөн. Алардын кичинекей сөөктөрүн окумуштуулар ушул тоо капталдарынан табышкан. Булар алгачкы сүтөмүчүлөр болушкан. Алгачалар жерде сууда жашоочулар сыяктуу жумуртка басышкан. Бирок кийинчерээк балдардын денесинде өстүрүүгө үйрөнүшкөн. Бул жашоо үчүн күрөштөгү эң башкы маанилүү артыкчылык болгон. Зор жаныбарлар мында майда көрүнүшкө маани беришпесе керек, бирок бекер кылышкан. Анткени динозаврлардын балдары жумурткадан кичинекей жана алсыз болуп чыккан. Алардын зор денелүү, бирок олдоксон ата-энелери папоротниктердин бутактарын шашпай оттоп жүргөндө биздин кичинекей, бирок амалкөй жана шамдагай түркүмдөш сүтөмүчүлөр алардын коргоосуз калган балдарын жеп кетишкен. Бул Актау тоолору, геологтордун сүйгөн жайы. Бул түркүн түстү аскалар, байыркы манускрипттер сыяктуу биздин бүткүл геологиялык тарыхы катылган. Уакыт байыркы доорлорду талкалап бузган, суу жана шамал сыныктарды өрөндөргө ташып барган. Ал эми майда бөлүкчөлөрү түйүнө чөгүп, чөкмө тектерди пайда кылган. Кум жана майда таш басымдын жана уакыттын таасири алдында ныкталып, кум ташка, айке ташка жана мегрелдерге айланышкан. Окумуштуулар планетанын кайсыл аймагынын геологиялык катмарын изилдебесин бардык жерде кайназойдо динозаврлардын сөөктөрүн азыраак. Бул көрүнүштү окумуштуулар бор полигондук өлүп жок болуу деп аташкан. Азырынча динозаврдык фаунанын кырылуу себеби жөнүндө бирдиктүү пикир жок. Бирок буга биздин бабалар, сүтөмүчүлөр күнөөлүү болгон деген негизги жоромол бар. Дагы бир башка пикир боюнча 65 миллион жыл мурда жерге чоң кичи районго тетегелген астероид дагы кулаган. Андан улам абдан күчтүү жарылуу болуп, түтүн миңдеген жылдар бою асманды жаап калган. Бул динозаврлар үчүн чыныгы кыямат болгон, ал эми сүтөмүчүлөр үчүн жылдызы жанган мезгил болуп калат. Алыскы бабалар өз уяларында миң жылдык кышты өткөрүп, күн көзүн көргөндө жашоо үчүн ыңгайлуу жакшы планетаны көрүшкөн. Ал абдан сонун жана бош болгон. Сүтөмүчүлөр жер бетин тез эле өздөштүрүшкөн. Бизге болгону 5500 түрү жеткен 10000 деген көптөгөн биологиялык түрлөрдү жаратышат. Качандыр бир кезде Жунгар ала тоосунун ордунда субтропикалык климат бар түздүк жайгашкан. Магнолий жана алендерлер арасында жырафтар, гериктер, тапирлер жана төөгуштар жайылып жүргөн. Мында табылган сөөк калдыктарын дүйнөнүн ар кыл музейлеринен көрүүгө болот. Балким азыркы Алтын Эмел улуттук паркынын ордунда тропикалык курорт жайгашмак. Эс алуучулар пальма алдында көлөкөлөп жатып, жылуу деңизде дельфиндер сүзүп бара жаткандыгына байкоо салып турушмак. Бирок болжол менен 40 миллион жыл мурда геологиялык тарыхтын жүрүшүн түп тамырынан өзгөрткөн окуя болуп өткөн. Палеогенде Евразияга Индия сүзөк качырып кирип келди. Эки континенталдык плита геологиялык ченем боюнча өтө катуу, жылына 15 сантиметрлик ылдамдык менен бири-бирине карай жылган. Индия плитасы Азия катмарынын алдында ийилет. Кагылышуу болгон тилкеде жер кыртышы тик көтөрүлүп, Гималайды, Тянь-Шанды жана Жунгар ала тоосун түзөт. Албетте, бул процесс көп миллиондогон жылдарга созулду. Климат өзгөрдү, аны менен фауна дагы өзгөрдү. Тропикалык жаныбарлардын ордунда мамонттар, бугулар, тоо ичкилер жана койлор, аюулар жана илбирстер пайда болот. Талалар, бизондор, жылкылар жана саягактар үйлөрүнө толуп чыгат. Акыркы муз каптоо доорунда Жунгар ала тоосунун бардык капчыгайлары кырына чейин мөңгүлөргө толгон. Азыркы учурда биз ошол мөңгүлөрдүн изин көрө алабыз. Алар өрөндөргө жылмышып түшүп, зор мирендерди түзүшкөн. Жунгар ала тоосунун бизге көнүмүш, азыркыдай көрүнүшү болжол менен 11 миң жылдай мурда калыптанган. Табигый тарых беш жолку жапырт өлүп жок болууну билет. Бирок табиятты коргоочулар азыр дүйнө жүзү 6-чы кыямат кыргынга бара жаткандыгына ишенишет. Бирок бул жолу анын себеби метеорит эмес, өзүбүз болгону калдык көрүнөт. Алгачкы коомдун адамдарынын петроглифтери бүткүл Жетисуу ала тоосу боюнча
тоо этектеринен ашуларга чейин табылууда. Акыркы муз каптоо доорунда адамдар түздүктөргө жашаган жана ири сүт эмүүчүлөргө аңчылык кылышкан. Бирок биздин заманга чейинки 10-миң жылдыкка карата мамонттордун, гигант бугулардын, жүндүк эриктердин жана башка мегафауна өкүлдөрүнүн сөөк калдыктары жоголгон. Анда кезектеги жапырт кыргын жүрүп өтөт. Конуштардын маданий катмарларынан окумуштуулар жапайы жылкы, тала бизону, тоо теке, аркар жана сайгактардын сөөктөрүн табышат. Мамонттук фаунанын тукум курут болушу боюнча окумуштууларда бирдиктүү пикир жок. Бирок жылкы, бизон жана турларды алгачкы аңчылар кырып жок кылышкандыгы шексиз. Дегерес кыркатоосу менен капчагай суу сактагычынын жээгинин ортосунда кылымдар бою ыйык деп саналып келген жай бар. Ал беш чатыр деп аталат. Алтын Эмел улуттук паркында 2000ден ашык чоң жана кичинекей көрүстөн дөбөлөр бар. Бирок алардын көзгө көрүнүктүү жана эң көлөмдүүсү мына ушул жерде Түндүк тоонунда жайгашкан. Түндүк топтогу көрүстөн дөбөлөрдүн чоң бөлүгү биздин замандын 6-7 кылымдарына таандык. Ошол мезгилде саг уурлары абдан күчтүү бирикмеге жетишкен. Биздин күндөргө чейин сактардын Кичи Азия мамлекеттерине жасаган жортулдары жөнүндө айрым маалыматтар жеткен. Ал эми Казакстандын талааларында ошол доордогу эң күчтүү армияларга кыйраткыч соккурууга жөндөмдүү атчан аскер кандайча пайда болгон? Айтулуу этнограф Гумилевдин бардык эле теориялары заманбап илимий коомчулуктун колдоосун таба алган эмес. Бирок анын этногенез жана жердин биосферасы китебинде жазылган ойлору азыр эч кимдин шектенүүсүн жаратпайт. Ал боюнча этностор белгилүү бир ландшафт алкагында калыптанат. Андыктан социалдык өзгөрүүлөр табигый факторлорго түздөн-түз байланыштуу. Адам жылкыны колго үйрөтүш үчүн эң аз дегенде экологиялык мүнөздөгү эки жагдай болушу керек. Биринчиден, Казакстандык талааларда жапайы жылкылар абдан көп жайылып жүрүшү зарыл. Экинчиден, адамдар бир нече кылымдар ичинде атүгүл миң жылдыктар чегинде жылкы менен жанаша жашоого тийиш. Аларга аңчылык кылып, кыял жоругун үйрөнүп, кокустан бөлүнүп калган кулундарды кармап багышы зарыл. Ал эми көчмөн чандар тоо каарды согуштук күчкө айланышы үчүн талаада жана тоо этектеринде көптөгөн жылдар бою жайытта чөп мыкты чыгып, жетиштүү нымдуулук болуп, ар кандай табигый кырсыктардан тышкары болушу керек. Адамдар жаамааты жана мал жандык уюру көп жылдар бою ашыкча күч кубат топтоп, аскердик жортулдарга аттанууга мүмкүнчүлүк жаралышы үчүн бир катар ыңгайлуу шарттардын болушу талап кылынат. Эң чоң көрүстөндүргө сактар аскер башчыларын көмүшкөн. Алардын төөлүк жайы Тянь-Шань карагайларынан жасалган. Бирок анын айрым бөлүкчүлөрү арча жыгачынан аткарылган. Бул окумуштууларга глобалдык мүнөздөгү тыянак чыгарууга мүмкүндүк берет. Анткени арча түштүк тарапта Өзбекстан менен Түркмөнстандын тоолорунда өсөт. Эгерде 2,5 жыл мурда арчалар Жунгар Ала тоосунун капталдарында өскөн болсо, анда демек ошол мезгилде жылдык орточо температура мында бир нече градус жогору болгондугун айтып турат. Археологтордун божомолу климат адистеринин маалыматтары менен тастыкталууда. Эгерде жылдык орточо температура жылуу болсо, демек мында бир кыйла нымдуу дагы болгон. Ал эми тоо этектеринде көп түрлүү чөп өскөн. Мындай көчмөн цивилизациянын, анын ичинде атчан маданияттын өнүгүшүндө жагымдуу табигый шарт түзгөн. Анткени тарых экология менен катар жүрөт. Ал эми экология көркөм өнөрдө чагылдырылат. Сактардын ак сөөктөрүнүн көрүстөндөрүндө айбанаттар үлгүсү деп аталган үлгүдө жасалган алтын жасалгылар табылган. Тоо теке, бугу, илбирс, каршкыр жана башка жандыктардын сүрөттөрү бул айбанаттардын сактардын маданий жашоосунда маанилүү орду болгондугун көрсөтүп турат. Ал эми окумуштуулар ошол сүрөттөр боюнча тигил же бул доордо ушул аймакты кандай жаныбарлар жердегендигин айта алышат. Сактарда жазуу болгон эмес. Андыктан изилдөөчүлөр алар тууралуу маалыматтарды көркөмүнөр, материалдык маданий буюмдардан жана башка элдердин жазма булактарынан алып жатышат.
Сактардын өлкөсүнүн жаныбарлар дүйнөсүн биринчи болуп Геродот баяндап жазган. Бирок анын баяны тактылаш фэнтезиясынын сценарийине көбүрөөк ылайык келет. Тарыхтын атасы өз эмгегинде ар түрдүү айбанаттар, баштуу кишилерди, алтын тоолорду кайтарган учуучу илбирстерди эскерип өткөн. Биздин заманга чейинки экинчи кылымдарда Жунгар кырка тоосунун этегин бойлой, Улуу Жибек жолунун түндүк багытына жол салынган. Соодагерлер жана дервиштер аймак жөнүндө бир кыйла так кабар жеткирип турушкан. Рим тарыхчылары Страбон жана Улуу Плиний сактардын жери тууралуу баян жазып калтырган. Айрымдарын атүгүл илимий эмгек деп так атаса болот. Страбон чыгыш сактары Колос деп аталган. Бугу менен аркардын ортосундагы кавландан тез чуркаган жандыкка аңчылык кылышаарын баяндап жазган. Ал кайсыл жаныбар жөнүндө сөз кылгандыгы түшүнүксүз. Мүмкүн ал сайгакты айткысы келген. Улуу Гай Плиний табигый тарых китебинде тоо текелер менен зор мүйүздүү кулжалар жөнүндө эскерип өткөн. Жазгандары боюнча сактар жапайы жылкыларга, кулундарга жана букаларга тосмолоп айдактап аңчылык кылышкан. Палеонтология бул маалыматтарды тастыктайт. Сыягы тала бизондорун адамдар Плинийге чейин эле кырып жок кылышса керек. Ал эми жылкылар менен букалар биздин күндөргө жетип жетпей жок болуп кетишкен. Акыркы жапайы жылкы тарпан 1824 жылы өлтүрүлгөн. Ал эми андан дагы эртерээк 1602 жылы акыркы евразиялык туру атылып, анын тукуму биротоло толук жок кылынган. Биз анда алтын эмел жаратылыш паркын калтырабыз жана Жетисуу кырка тоосунун тескей тарабына өтөбүз. Биз азыр Биен дарыясынын сол жээгинде турабыз. Бул баян жүрөк аска таштуу массив. Биз мында абдан көп петроглифтерди таптык. Анда тоо теке, марал сүрөттөрү көп жана аңчылык көрүнүшү дагы бар. Биз Кора дарыясынын башатын карай жол жүрдүк. Муну жол деп айтууга болбойт. Бирок жетүүгө кыйын болгон себептүү Жетисуу алатоосу өзүнүн баштапкы жер алган тазалыгын сактап калган. Күтүүсүз кырсык болду. Автоунааларыбыздын бири оодарылып калды. Дагы туңгуюкка түшүп кетпегендиги жакшы болду. Бирок тоодо ар кандай болот. Кайра оңдоп, терезесин скотч менен чаптап, жолубузду уладык. Чыгайы туристтер арасында Борбордук Азиядагы эң бийик шаркыратмасы менен жакшы таанымал. Бурхан булактын жалпы бийиктиги 168 метрге барабар болгон 4 каскадтан турат. Байыркы адамдар шаркыратманын жашартуучу касиети бар деп ишенишкен. Биз аны тастыктай албайбыз, бирок байкап көрөбүз. Чындап эле сергитүүчү таасири бар десек болот. Кора дарыясынын баш жагын тоо эчки, марал, аюу, каман жана чакансандагы аркар кулжа популяциясы байырлайт. Бирок аларды капчыгай аркылуу автоунаада жүргөндө көрө албайсыз. Түрдүү жаныбарларга мол келген Африка менен Түндүк Американын улуттук парктарында көнүп калган туристтер эмнеге биз эч нерсе көрбөй жатабыз деп суроо беришет. Тажрыйбалуу гид албетте туристтерге жапайы жандыктарды көрсөтө алат. Бирок ал үчүн тоолор менен өрөндөр боюнча жөө кыдырып, чатыр менен көчүп конуп, талаанын катаал турмушун баштан өткөрүү зарыл. Бирок баардык эле туристтер мындай курмандыкка даяр эмес. Баардык эле бадалдардан анча айырмаланбаган айбанатты алыстан мыкты дүрбү менен дагы көрө алышпайт. Маралдардын төлү бугайнын аягы, кулжайынын башында пайда болот. Бирок кээде өзгөчө учурлар дагы болот. Бул музоо жарык дүйнөгө 1,5 ай кечигип келген экен. Ал эми суук түшкөнгө чейин күч кат топтоп алуу үчүн анын убактысы өтө эле аз. Эгерде жаныбарларга сапаттуу сүрөт тартууга зарыл аралыкка жакындап баруу кыйын болсо, фото капкандар жардамга келет.
Ну вот эта ловушка засняла. Бул фото капкан алтыбаш жаш маралдарды тартып калган. Сейчас маралы. Азыр бугулар өздөрүнүн үйүрүн түзө башташат. Бугунун даражасына жана социалдык абалына жараша ар бир үйүрдөгү маралдардын саны 15 башка чейин жетиши мүмкүн. Достигать 15 особей. Көпчүлүк туристтер эмне үчүн Африка менен Американын айрым улуттук парктарында айбанаттар фотографты бир нече кадам жакын жолотот деп суроо жатышат. Анткени чындыгында өзүн 10 метр жерден сүрөткө тартууга мүмкүндүк берген жапайы жаныбарлар нукура жапайы табиятка караганда туристтерди тартуу үчүн аттракцион сыяктуу көрүнүш. Ал парктардын байкоо салуу аянттарында айбанаттарды жем берип багышат, жыл бою шарт түзүп беришет. Ондогон жылдардан кийин бейкам жашоого ыңгайлашкан жаныбарлар көңүл бурбай калышат. Ал эми жашоо үчүн аяусуз күрөш жүргөн табигый чөйрөдө жапайы жандыктар адатта өздөрүн бир кыйласа калып жүрүшөт. Бирок экологтор ЭМ-токой синдрому деп атаган дагы бир фактор бар. Кээде адам жашабаган жана чөйрө бийик, калың токойлуу толук жагымдуу ландшафтарда жапайы жаныбарлар аз кездешкен аймактардагы болот. Сыягы ал жерлердин табигый тең салмактуулугу илгери эле бузулса керек. Токой адам баласынын ишмердүүлүгүнүн изин жашырганга жетишкен. Бирок өзгөрүүлөр абдан таасирдүү болгондуктан табиятка аны калыбына келтирүү үчүн көптөгөн жылдар талап кылынат. Балким жүздөгөн жылдар керек болушу мүмкүн. Муну сыртынан ден соолугу таза көрүнгөн кишиге салыштырууга болот. Ал бою узун, ийин курчоосу кең болушу мүмкүн. Бирок канын текшерте келгенде анда холестериндин же канттын өлүшү ченемден ашык экендигин көрүүгө болот. Бул зат алмашуу бузулгандыгынын белгиси жана калыбына келтирүү оңой эмес. Адамдар азыр гана табият бирдиктүү, татаал организм экендигин түшүнө башташты. Эгерде боор жакшы иштебесе, сыртынан таза көрүнгөн колубуттар дагы иштен чыга баштайт. Экспедиция чыгышты карай 150 чакырымда жүрдү жана Жонгар Ала Тоосу улуттук паркынын аймагына кирди. Жол Тентек дарыясына карай жогорулайт экен. Мында биз 2 саатча бийик тоо куркасынын курчоосуна байкоо салабыз. Төмөндө тоо этегиндеги талалар, андан соң мөмөлү жазуу жалбырактуу токойлор жайгашкан. Мында айтылуу сиверс алмасы өсөт. 1,5 метр бийиктиктен тартып тоолуу ийне жалбырактуу токойлор башталат. Андан өйдө альпы шаалбалар өсөт. Биз биринчи Тентек дарыясынын жээгиндебиз. Уйгентас аймагында ири көрүстөн дөө жайгашкан. За сегодняшний день мы нашли несколько десятков древних погребений. Бүгүн бул аймактан бир нече байыркы мүрзөлөрдү таптык. Алардын бардыгы тең бирдей өлчөмгө ээ жана бирдей ыкмада аткарылган экен. Окумуштуулар мындай сөөк кой ыкмасын эрте түрк дооруна таандык деп эсептешет. Относится к эпохе ранних тюрок. Жонгар Ала Тоосунун чыгыштоо тармагын кесип өтүүнү көздөп турабыз. Тик тоо капталдары менен 20 чакырымдай ири муйру жолдон өткөндөн кийин автоуна жолу кийин аяктайт. Андан ары биз атчан жол улайбыз. Ал эми 1,5 километрден ашык бийиктикте климат дароо өзгөрөт. Биз Атопкан ашуусунда турабыз. Ылды жакта Тегдек 2 дарыясынын өрөнү жакшы көрүнүп турат. Биздин багытыбыздын кийинки көздөгөн орду Тастау турбазасы. Бул жактан 28 чакырым аралыкта турат. Түздүктө 28 чакырымды атчан бир күндө өтүү анча кыйын эмес, бирок тоолуу татаал аймакта мындай саякат бир аптага чейин созулушу мүмкүн. Жетисуу Ала Тоосунун чыгыш бөлүгү Казакстандан тышкары дагы белгилүү жана көп туристтерди кызыктырат. Бирок алар өзгөчө туристтер. Ал кишилерди фото аңчылар деп атап коюшат. Алар жапайы айбанаттарды табигый жашоо чөйрөсүндө сүрөткө тартуу үчүн катаал табият шарттарына чыдап, оор баштыктарды көтөрүп чатырда жумалап жашоого даяр адамдар. С
Здесь не ведется никакая хозяйственная деятельность. Мында ичканда чарбалык ишмердүлүк жүргүзүлбөйт. Жана аркар, марал, тоочки, аюулар көптөгөн жылдар илгери жогорку палеолитте бабалары салган чыйыр жолдор менен каттап жашап жүрүшөт. Бул жердин табиятына кол тиелек жана болгону туристтер үчүн бир нече экологиялык маршруттар бар. Для экологических туристов. Релефи аскаташтуу тоол аймагы аркылуу тажрыйбалуу адамдардын коштосунда гана саякаттоого болот. Жергиликтүү жабе тукумундагы аттар тик болгон капчыгайларга жүргөнгө көнгөн. Бирок алар альпинист болбогондон кийин баардык эле аттар татаал жерлерден өтө албайт. Андыктан жолду билбей туруп, аскалуу тилкеден өтүү өтө коркунучтуу. Дария кечмеликтерин билүү дагы эң маанилүү. Эгерде суу агымы атты жылып кетсе, анда шаар агымда сууга жуунганга туура келет. Бул сууга сүзүнү сүйгөндөргө толук жагат. Атчан сапарда жүктүн салмагы жана көлөмү абдан маанилүү. Жүктү арт салма баштык, куржундар менен алып жүрүшөт. Бирден атчанга бирден куржун керек. Анда кийим кечек менен жеке буюмдардан тышкары төшөк, чатыр, жаманчы, азык-түлүк кандыгын батыруу керек болот. Андан башка тыбыт күрмөнү, жылуу ич кийим ала жүрүү зарыл. Биринчи көргөндө мунун баардыгын эки баштыкка батыруу мүмкүн эместей көрүнөт. Бирок акырындык менен дагы аны үйрөнүүгө болот. Түнкүсүн Альпы зонасында температура 0 градустан дагы ылдый төмөндөйт. Эгерде жапайы жаныбарларды көргүңүз келсе, анда сизге таң атпай 5'те туруп, жакынкы чокулга шашылышыңыз керек. Аты күлсүз фото аңчы болбосоңуз, жөн гана кооз табиятты тарткыңыз келсе, баары бир эрте турганга туура келет. Фотографтар таңкы уакыт режимдик мезгил деп аташат. Анткени күндүз жарык өтө күчтүү тиет. Кыракы фотосүрөтчү Атыгүл түнү дагы бош отурбайт. Чырым жүргөмүш. Бул керемет жандык болсо, аргиопа жүргөмүшү. Тоодо күн сайын эле сизди күндүн кооз батышы күтүп турбайт. Кээде нөшөр жамгыр алдында чатыр тиккенге туура келет. Биз жарым жартылай бузулган үйгө баш калкалоого аракет кылып жатабыз. Бирок көөтпөй бул туура эмес ой экендигин түшүндүк. Вот мы в Төлегенсай, сейчас идёт дождь. Мында биз Төлегенсайдабыз. Азыр жаан жаап жатат. Бул биздин сый коноктор үчүн мейманканабыз. Ал коноктор ушул үйдө жашайт. Карапайым калк болсо, чатырга эле баш калкалайт. Кайрадан сорпо кайнатуудабыз. Биринчисин төгүп алдык. Эми кайра 5 мүнөт күтүү керек. Бизде кошуналар бар экен. Аарылар дагы эски үйгө короголоптур. Эгерде алыс жол жүрүп чарчагандан кийин сизди жолдошторуңуз эртеси таң ата өз убагында ойготуп калса, анда сизде кызыктуу керемет көрүнүштөргө күбө болуу мүмкүнчүлүгү болот. Жакынкы чокууга чыгыңыз, дүрбүнү колго алыңыз жана айлананы кылдат шашпай карап чыгыңыз. Ал эми тыйынчычканды сүрөткө тарткыңыз келсе, алыс барып кереги жок. Ындызар жандык өзү сизге жакындап келип берет. Эгерде жолуңуз болсо, маралдарды, тоо эчкилерди жана Атыгүл айыны дагы көрө аласыз. Туристтер айыны сүрөткө тартканды жакшы көрүшөт. Ал эми шарттуу тоокелчилик дагы драйв кошумчалайт. Аюуга жакын баруу сунушталбаса, дагы биздин талыкпас фото аңчылар тоокелге барууну чечишти. Мен жана аюу деген фотосүрөттү социалдык тармактарга жайгаштыруу үчүн башында баары ойдогудай сезилди. Маңдайдагы тоо этинде жашайуу чөптөн бир нерсе издеп жатты. Балким мөмө жемиш же курт кумурска издеп жаткандыр. Негизи аюулардын көзү начар көрөт, бирок алардын туюу сезими абдан күчтүү жана үндү мыкты угат. Шамал каршы тарапка согууда. Аюу оператор балдардын жытын сезген жок. Жайбыракат аларды көздөй бара жатат. Ал өзүн тынч алып жүрөт. Эч кандай кол салууга камынуу белгиси жок. Бирок мындай кырдаалдарда эмне кылыш керек? Эң туурасы толук бой менен өйдө туруп, катуу кыйкыруу зарыл.
Алыстан эле өзүңүздүн адам экениңизди, жакын келүүгө болбой тургандыгын көрсөтүү керек. Көп учурда адамдан тууса коркуу сезими айыны качууга мажбурлайт. Бирок биздин фотоаңчылардын шаштысы кетти. Качан айыдан качканда андан каты чуркаштан кереги жок. Болгону жолдошторуңдан тезирээк чурко жетиштүү. Каман менен жакын аралыктан күтүүсүз беттешүү дагы абдан күмөндүү. Эгерде каман сизди жакындан көрсө, ал сөзсүз түрдө качырат. Камандарга салыштырмалуу акыркы 10 жыл ичинде өзгөчө жайкысын каркырлардын адамга кол салган бир дагы учуру катталган жок. Ал жырткычтардын сүйүктүү олжосу эликтер. Каркырлар эликтерге үйүрү менен уюшуп аңчылык кылат. Бирөөсү буктурмага жашынат, башкалары аларга олжону куалап берет. Акыркы жылдары тоолу аймактарда эликтердин саны улутта азайып кетти жана окумуштуулар анын себебин изилдешүүдө. Ийне жалбырактуу токой ылдыйда калды. Биз Альпы шалба салкагында көтөрүлдүк. Алдыда ак калпакчан садыктас чокусу жаркырайт. Тоонун аскалы боорлорунда тоо эчкилер ысыктан сактанат. Тоо текелер мөңгүдөн этегине чейин барышат. Ал эми улактары бар эчкилер бир аз төмөн жакты байырлайт. Тоо чокуларын күзгү кар каптаганда алар өрөндөргө түшүп, аралаш үйүрлөрдү түзүшөт. Бүткүл кышты эчки текелер чоготкурот. Ал эми жазында эркектер өзүнчө бөлүнүп, бойдокчулук сапарга жөнөп кетишет. Өткөн кылымдагы зоологтордун жыйынтык маалыматында Жумгар Ала тоосундагы тоо эчкинин саны Евразия боюнча эң жогорку деп белгиленген. Акыркы жылдары алардын саны азайды, бирок тоо эчкилер дагы эле тоодо көп кезигет. Биз Тастау дарыясынын өрөнүнө түштүк. Мында туристтик базада саякаттын атчан бөлүгү аяктайт. Базада жайлуу шарттарда бир күн эс алып, мончого түшүүгө мүмкүнчүлүк бар. Андан кийин автоуналарда саякатты улантып кетүүгө болот. Биз Миңтеке капчыгайына көтөрүлдүк. Миңтеке өзү аты айтып тургандай Миңтеке дегенди билдирет. Чукул бурулган кыялар дагы бар, кээ бир жерлер тосулуп дагы калган. Токта айылына чейин 100 чакырым бар, бирок жол татаал экен. Жолдон ыраакы чыгыштык чаар бугу өстүрүлгөн бугу чарбасына кайрылып кирип чыктык. Бугу байырлаган аймакка чаар бугуларды өстүрүү максаты көпчүлүк адистер үчүн таң калыштуу идея катары дагы болгон. Шагыл топурак жол кичинекей токто айылына алып барат. Анда чоң жолго чейин бир нече чакырым калат. Ошентип акыркы экспедиция Үч Арал достук чоң жолуна чыкты. Жунгар дарбазасынын ортосуна келип калдык жана тизгинди солго бурсак, экспедиция Кытай чек арасына барып калат. 2000 жылдан бери соодагерлер Жунгар дарбазасы аркылуу Кытайдан батышка, кайра артка карай өз товарын ташып келет. Кылымдар бою Улуу Жээк жолунун түндүк тармагы үчүн кандуу согуштар жүрүп турган. Жеңип алуучулардын аскерлери келип кетишкен, доорлор алмашкан, бирок кербен жолу дагы эле ишин улантууда. Бирок биз азыр оңго Алматыны көздөй бурулабыз. Анткени экспедициябыз аяктады жана үйгө барчу убакыт келди.